Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер. Бул Таластагы кайсы эс алуучу жай деп таң калбасаңыздар керек. Тоонун борунда глэмпинг коюлган, тапчандары менен, бозилери менен караңыздар. Бассейни менен сонун жерди мен тартып атам туугандар. Бул эмне болгон жер деп кызыгып аткан болсоңуздар, бул эс алуучу жай сатыкка коюлуп атат. Сатылганга чейин келип эс алсаңыздар да болот, коноктосоңуздар да болот. Видеодан алыстабай туруңуздар. Мен силерге азыр ошол шарттарын, ошо глэмпингдин ичин, бозилерди толук маалыматты берем. Бул жер туугандар сатыкка коюлду. Бул жакта бардык шарты менен, сарайы менен, тамы менен караңыздар, эс алуучу жайы. Бул жакта 6 гектар жайыты менен 49 жылга алынган экен. Өзү жалпы 50 сотук бул эс алуучу жайга тиешеси бар. Өзүңүздөр көргөн ушул сарай, малчыларга тамы менен, тапчандар, бозилер, буякта 6 бакан гүлөнчөктөрү менен бардык шарты менен ушул эс алуучу жай тоонун борунда сатыкка чыкты. Бул кай жерде деп кызыгып аткан болсоңуздар, Нылды айылына кирип келип эле солго бурулганда болжол менен 1,5 километрден кийин ушул жердеги бардык шарты менен эс алуучу жайды көрө аласыздар. Автовокзалдан бери болгону туугандар бул жерге чейин 17-18 километр. Жол болсо асфальттанып атат, кудай буйрса жакында бүтөт, аны өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жолу жакын, трассасы дагы асфальт тегиз. Аны да эсиңиздерге салып коеюн. Караңыздар, могу бардык освещениялар коюлуп, кечинде жаркырап күйөт дейт. Ушундай эс алуучу жай сатып алам деп жүргөн болсоңуз, андай видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Бардык шарттарын баарын келтирген. Караңыздар, тегеректе брусчатка, глэмпингдин ичин тартып берип коеюнчу. Мына конокторду ушу кезде да жаңы ачылып, конокторду көп тосуп баштаптыр. Ичинде кондиционер менен бул жака 30-40 коноктосоңуздар болот. Мына кондиционер дагы иштеп атат. Бозилер аябай жакшы, кымбат жасалгалар менен, бозилер менен. Эмне иш кылам деп жүргөн болсоңуздар, ушул бизнести дагы ойлонуп көрүңүздөр. Мынакей бул жана тапчандары. Бул жака мал багып, ошо менен бирге ушул жакта конок тосуп, эс алуучу жайды иштетип киреше тапсаңыздар болот. Мына бул жагында караңыздар, очок каналдарынан бери зыңгыраткан идиш жуучу мойкалары, мынакей раковиналары, суулар келет. Бул жерде булактын суусу келет дейт. Ошо булактын суусунан караңыздар, суу такай кирип турат. Нар жакта агып аткан суулары бар. Ал жака дагы балык кошуп баксаңыздар болот. Бул жака ээси пландаган экен туугандар. Балык багам деп. Кышы жайы тоңбогон булактын суусу келип турат экен, мынакей өзүңүздөр көргөндөй. Ушул жака балык бизнеси да бүгүнкү күндө аябай актуальный болуп атат. Балык багып, бул жака кышы жайы конок тосуп, балык бизнес, бул жактан дагы коноктордон да өнчө киреше. Бул жакта мал багып, же болбосо тоок багып, тоок ферма, кыскасы бул жакта жакшы киреше бар экен туугандар, эгер жакшылап көзүн таап иштеткен адам үчүн. Бул эс алам дегендер үчүн, конок тосом дегендер үчүн да шарттарын айтып коелу. Ушу бозилерди 5000ден берет экен бир күнгө. Бул глэмпинг 6000 экен. Бул тапчандар болсо 2000ден. Өзүңүздөр келип, продуктуңуздар менен келип, тамак ашыңыздарды жасап, бул жака конок тоссоңуздар болот. Тамдын сарайында мен силерге бир чагылдырып берип коеюн. Узундугу 30га 14 болуп салынган, жаңы салынган сарай, крышаларын баары бүтүн, утепление болгон, крышасынан ысык өтпөйт, суу өтпөйт. Мынакей кой бакканга аябай ыңгайлуу сарай. Баасына келейли, анда эмесе бул сатылып аткан баасы $110,000 сурап жатат. Өзүңүздөр чалып, содалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Ушул идея силерге жаккан болсо, анда эмесе видеого лайк басып, өзүңүздөр келип кызыгып көрүңүздөр. Видеону кызып группаларга жөнөтүп коюңуздар.